Бекборбиев: «Урматтуу байлар, элге жардам берсеңер, унчукпай эле берсеңер». Ырчы нааразычылыгын Facebook социалдык тармагындагы баракчасына жазган. «Урматтуу байлар, элге жардам берсеңер, унчукпай эле берсеңер болот. Башка өлкөлөрдө деле миллиондор өлкөнүн эсебине которулуп, бирок пиар жасашкан жок. Бул кылган ишиңер өзүңөрдүн, жакындарыңардын дагы саламаттыгыңар үчүн эмеспи? Шайлоонун алдындагы арзан кыймыл аракет катары кабыл алынып калса, өзүңөргө эле жакшы болбойт. Оору бул сыноо, Жараткан ыйман берсин баарыбызга», — деп жазды. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Нурлан менен Асель капалашып жүрөбү? Нурлан менен Асель капалашып жүрөт деген сөз чыккандан бери баарынын көзү бул эки жылдызда. 1-2 күн мурун Асель Кадырбекова 29 жашка чыкты. Бирок, тилекке каршы, баары куттуктап, бир гана Нурлан куттуктаган жок. Нурландын ордуна анын продюсери гана өзүнүн жеке Инстаграм баракчасынан Нурландын атынан куттуктоо сөздөрүн кечки саат 10до жазымыш болуп койгон. Бирок ал баракча Канат Кадыржан иштетери маалым. Асель мындан аз убакыт мурда өз баракчасына сүрөт киргизип, алдына «Мен балык жылдызымын, мени куттуктабагандарды унутпайм» деп ачуусу келген смайликти коюп, көп өтпөй кайра бул сөздөрдү өчүрүп, ордуна башка сөз жазып койгон. Маалымат булагы: Аргумент.kg.